Биз турган жай Ош шаарындагы Кулатов кичи району. Ал эми мен көрсөтүп жаткан бул эс алуу борбору мындан 2 жылдан ашык убакыт мурун Акниет аталышындагы эс алуучу жайга айланган. Мен турган жайды жол куруучулары оңдоп түзөөдөн өткөрүп, кылган ишинин натыйжасы дал ушундай кейиштүү абалга айланган. Сапатсыз курулганбы, айтор белгисиз. Бул жай качан оңдолуп, качан реконструкцияланат, азырынча бүдөмүк. Бул көрсөтүлгөн жерге бир канча күн мурун оор жүк ташуучу унанын дөңгөлөгү чөгүп, жол четиндеги суу кургуларын сындырып, жарактан чыгарган. Калыбына келтирүүгө аракет жасашканы менен мурдагы кейпине келген эмес. Сыртынан баарына жагымдуу, бирок сапаты иш шылтаарлык деп айтсак туура болчудай. Бул жайда ошол кездеги жол куруучулары бизче айтканда трамвайка учурунда зериккенби, айтор учурдагы абалы ушинтип көлчөк айланып, өңгүл дөңгүлдүн айынан көлчөк кар жааган учурда жана жамгыр жааган учурда пайда болот. Натыйжасында көлчөк жерге сиңип отуруп, жеңил унаан айтпай эле туралы, оор жүк ташуучу унаанын бир дөңгөлөгү батып кетүүсүндө эч кандай шек жок. Эс алуу жайынын болгону жакшы, бирок миллиондор сарпталып курулган жайдын сапаттуу болуусу зарыл. Мындай пикирди шаар тургундары да айтышат. Такси кызматынын айдоочулары жол чети жай мезгилинде чаң, кышындасы баткакка айлангандыктан улам шагыл төшөп өздөрүнө ыңгайлаштырып алууга мажбур болушкан. Алардын арасында Кабыланбек Болотбеков да бар. Эс алуу жайынын жол четин кол учунда жасашканын, жарытылуу көңүл бурулбагандыгын, таптоо иштери болбогонуна нааразы. Бул жерде курулгандан бери трамвайка болгон эмес. Мына жерге биз өз кичине шебенка төгүп неме кылып алганбыз. Ошон үчүн кечээ бир машина кирип кетти жерге. Трамвайка вообще болгон эмес. Төгүлгөн бойдон да калган. Мына парктын ичи жайында вообще мына бактар чаң болуп жаткан, адам отура албайт. Чындыгында алганда. Кыштачы? Кышында ким отурат? Кышында эч ким отурбайт. Жолун четин айтат. Жолун чети ылай. Бир гана жол чет эмес, эс алуучу жайдын ичиндеги айрым жерлер да жарактан чыга баштаган. Суу курулуларынын ичиндеги таштандылар да мөөнөтүндө тазаланбайбы айтор, экранда көрүнгөн таштандылар тазалык кызматкерлеринин жумушунун жыйынтыгы десек туура болчудай. Өзү мындай караганга жакшы, жакшынакай красивый көрүнөт. Анан бирок сапаты жок. Уже немелер көчүп атат, машиналар бирака түшүп кетет, тротуар жок, каяк менен басышыңы мындай өтөйүн десең билбейсиң, айтор сапаты жок, көрүнүшү витке эле, витке. Жайында болсо мына домдогулар дагы бардыгы бир биз кыргыз эли бир мындай момун келебиз да. Аябай чаңды көрсөң эми мына жолдун жээгиндеги ылайларды, эми ана жерлерде эле карасаңар ушундай ылайлар, баткактар баса албайсың. Чаң. Көлчөк болуп анан көлчөктүн айынан батып кетип атышат. Көлчөк өтө албайсың, такыр бала чака деле мынандай жакшы мынерди эс алып жүргөнгө болбойт да, чаң, аябай чаң. Мына уборка деген болбойт. Кечинде мындай чыгып карасаң туман боппоз эле туман. Чаң. Мына көлчүктөрдү чындыгын айтканда бул трамвайка болгон эмес да. Мусорлорго келсек, бул элди маданиятка чакырыш керек. Бул бир чети гана, алдыда дагы сапаттуу курулганбы? Айтор кайсыл жерлери реконструкциялоого муктаж көрсөтүп беребиз. Бул кышындасы дал ушинтип баткак айланат. Ал эми өзүңүздөр көргөндөй суу кургуларынын аркы бети цементтору көчүп реконструкциялоого даана муктаж болууда. Ал жер качан оңдолот, качан реконструкцияланат бизге такыр жообу жок. Алдыда дагы сурап көрөбүз. Бул жерди көрсөңүздөр, ошол кошулмалары жакшы кошулбаганбы, айтор бузулган, талкаланган. Эң негизгиси бул жолдун бул бетине өтө турган болсок, өзүңүздөр көргөндөй эле жогоруда айткандай эле кошулмалары аз кошулганбы, айтор сапатсыз курулганбы, дал ушинтип талкаланып бир четинен башталган. Бул жакты көрсөңүздөр, келиңиз бул жакты тартсаңыз. Суу курулуларын бойлой бара берсеңиздер эле жол четинде дал ушинтип бул жерден суу түтүгү орнотулганбы, үстү ушинтип жабылып турат. Түнү көрүүгө болбойт, мүмкүн болбойт. Бул жерге унаа четирээк токтойм деш үчүн жол четине чыкканы менен бир дөңгөлөгү батып кетиши толук ыктымал. Ал эми номер 21 жол тейлөө ишканасынын кызматкери Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгын күнөөлөйт. Суу курулуларын орнотууда четине топурак төгүп таптоо ишине келгенде талаптагыдай ишти аткарбаган жол куруучуларына шылтайт. Жыл сайын биз көрсөткөн көлчөгү көп жолду тегиздеп үстүнө шагыл төшөйбүз деген жүйөсүн билдирет. Өткөн жылы жалпы шаар ичиндеги жол чети асфальт төшөлбөгөн жолдор үчүн 16 миллион акча каражаты бөлүнгөн. Бирок ал каражат дагы жетпейт деген гана пикирине токтолот. Сквер жасагандан кийин лоток деп кошо баскан. Ошондо
латокту казгандан кийин бошогон обочина. Латокту монтаж кылып туруп, кайра чекентин нормалдуу трамвай кылып, нормасы менен коюш керек эле. Ошо жакшы трамвай болбогондуктан мына азыр көрүп турбайбы, бир 50 сантиметрдей эмеси бош болуп турат. Ошо жерден машинанын оор жүктүү машина басканда чөккөн экен. Ошон үчүн боштугуна чөктү да. А бияга чөкпөй эле турбайбы? Мына жаз, мына эми келе жатат. Мына марттан баштап содержание болот. Жолдун баарын каралат. Бул ДЭУ 21-ге караштуу 306 км жол карайт. Ошон баардыгы ошо обочиналарын тегиздеп, ямышны ремонтторун содержание кылып, латокторун тазалап, баарын ишти жүргүзөт жакында. Марттан баштап. 306 км жылда канча акча бөлүнгөн? Эми былтыр азыраак бөлүнгөн. 15 миллион 600 миң гана бөлүп калган. Быйыл да калса бөлүнөт. Бир 30 миллиондун тегерегинде бөлүнөт деп атат. 30 миллионду канааттандырарлык иш кылтабыз деп жок. Жок. Ал каякта жетпейт. Жетпейт. Жолдун акыбалдан көрүп атасың. Эски жолдор болсо каяктан дейсиң балам. Учурунда ошол кездеги мэр Талайбек Сарыбашевдин жана жогорку бийлик өкүлдөрүнүн катышуусунда ачылган. Эми гана арадан 2 жыл убакыт өтпөй бир четинен тамтыгы чыга баштаган. Жалпысынан эс алуу паркын курууга 30 миллион акча каражаты сарпталган. Ал эми жарактан чыккан суу кургусу боюнча жооп берүүгө келгенде адистер кайрадан эле транспорт министрлигин айыпташат. Алар тегиздеп, оңдоп түзөөдөн өткөрүп турушса, мындай абалга кептелбейт деген пикирди карманышат. Мол канча десек бир латоктун четин сиздерди кылганды атат да мол. Мол жерде четин, мол жерде трамбовканы сиздерди кылган деп болду. Туура айтасың, мол жерде биз мол проектин жасаганда бул жерде эски пайда болбой калган эскирген латок болчу. Аны алып биз жаңы койгонбуз. Туура, мол чекесин биз трамбовка кылып чапканбыз. Көрдүңүзбү, шагылдар чыгып турабы? Шагылдар чыгып кеттир, ошол астынан чыгып күчкө турган шагылдар кече КАМАЗ басканда. Биз кылганбыз. Мына чөгүп кетпей мен бары, анакай чөгүп турбайбы? Жок, бул жак чөгүп кетти. Аны КАМАЗ төбөсү КАМАЗ аңтарып кетип чөгүп кетти. Я айланайын иним. Монун чегесинде 40 тонналык КАМАЗ келсе аңтарып кетет да. Бул жерге положено жол эрежеси боюнча бул жерге машина келбеш керек да. Бул жер даже чоң машина эмес, жеңил машина тура турган жер эмес бул. Бул адамдар басуучу гана жер. Ошо. Машинаны адамдар басуу үчүн эмне кылыш керек анда? Эми машиналарды койбош үчүн кандай чара колдонуш керек? Эми аны муну жол ошол Минтранстан сураш керек. Анткени бул международный жол, бул жерде жолдун обочинасы болуш керек норма боюнча. Аны жол ошолордон сурайсыз. Жыл сайын обочина болот деп атат, туурабы? Жок, бул обочина туруп, биз турган жолдун обочинасы. Муну жыл сайын алар шагылдап, баягы обочинадан аккан суу барып латокко түшө турган кылып, бурууга алып келип туруш керек өздөрү. Аны алар кылыш керек да. Аны кылбаса анан кийин суу кирет да бир жагынан. Андан кылбаса анан биз ишибиз эмне дегендей да. Айтор ачылышы аябай шоу болуп, бирок азыр айласы кетип отурган эс алуу аллеясынын жоопкерчилигин эч ким мойнуна алгысы келбейт. Буйурмачысы да, буйурма аткаруучусу да бири бирине сөөмөйлөрүн кезеп жүрүшкөн чагы. Болгонбу? Болгонбу? Не, отсюда уже тоже заехал. Ооба, башка. Ошо мыналар карап туруш керек да, шагып төшөп, откос кылып жасап туруш керек да, бул международный жол мында. Чында жасап турабыз деп атат. Ага, жасабай эле. Чынына келгенде аталган эс алуу жайынын курулушу Кулатов кичи шаарчасынын жашоочулары үчүн да, шаардыктар үчүн да мыкты жаңылык болгон. Бирок ал жерге сарпталган миллиондорду карап чыгып, азыркы абалын көргөндө күйбөгөн жаның күл болот. Бул көрүнүш үчүн сөзсүз бирөө жоопкерчилик алып, кетирген кемчиликтер үчүн суралуусу зарыл. Антпесе ансызда бөксөрүп турган казынадан каржыланып салынган курулуштар үмүттү актабай калаарына шек жок. Муну көргөн жогорку бийлик өкүлдөрү сөзсүз түрдө үн катарына ишенип туралы. Эртөштүк Нурбек уулу Шакыркоминжанов, Ош Берим.